Урматтуу туугандар, машина сатылат. Kia Rio, жылы 2017, автомат коробка, объему 1,6. Наличие сатылат. Стоимость боюнча ошо 550 000 общий ценасы. Варианты бар, акчаны выкуп сыяктуу 2 айга бөлүп берет. Эки бөлүп берсеңер болот. Эми акчаңар жетпей кала турган болсо, вариант кылып 2 айга, максимум 2 ай, андан нары анан ээси менен дагы сүйлөшсөңөр болот. Азыр машина боюнча дагы бир сыйра көргөзүп кетебиз. Өзүңөр көрүп турасыңар, бампер алмашкан, нарагы кичине калып кеткен, ошол капот жагы. Эми расходниктер бар, жылына жараша. 2017, 1,6 автомат болуп атат бул жагы. Пробегин дагы көргөзүп кетебиз азыр. Могу сырткы келбети зимний баллондо, бирок баллондору быйылкыга чыдайт. Ушу баллон менен чыксаңар болот, летний баллону жок. Өзүнүн цвети коричневый, шоколадный коричневый экен. Мынакей, ушундай. Бул жак ичкиси обычный, өзүнүн ковриктери, чехол салынган чехолдор. Сырткы жагы, арт жагы чехолдор салынган, өзүнүн зеркало электронный. Арт жагына келсек, арткы бамперлери өзүнүкү ошол. Алды жагын дагы көрсөтүп кетебиз азыр. Мына баллондору, протекторлорун, дискасы 15те ошол. Ээси менен дагы байланышып, сүйлөшүп билсеңер болот, эмне расходниктер кылыш керек. Бул жагы электро ошол полный. Бул жерде подогрев руль, подогрев сиденья. Бул жерде рулду мульти деп коет, ушундай звук, штатный өзүнүн мафону. Автомат коробка, 1,6. И пробеги көргөзүп кетсек, моторун бир жүргүзүп койдук. Пробеги 137 645. Скорее всего, бул өзүнөн сурайсыңар немесин, пробегин боюнча. Анан оформление боюнча дагы ээси менен сүйлөшүп, оформление кааласаңар, ушундай иштесеңер боло берет дейт. Без оформления ушу менен машинаны алып туруп эле ишке чыгасыңар, айына төлөп турасыңар лицензияга, болду дейт. Кааласаңар, сразу оформление кылып алып, бөлөктүн атына жасасаңар, иштесеңер болот дейт. Бул жак климат контроль бар экен и подогрев сиденья бар экен. Туугандар, машина боюнча каалаган маалда жазып, WhatsAppтан сүйлөшүп, WhatsAppка сүрөттөрүн ташта деп, WhatsApp аркылуу сүйлөшсөңөр болот ээси менен дагы. Анан торг болот ошол, наличие болсо, 2 айга бөлүп берет. 550 000гө ценасын койду ошол, 600, өзү 550гө берем деп атат да. Машина боюнча ээси менен байланышып көрүп, сырт жагын бир сыйра дагы көргөзүп коеюн.